Саламатсызбы, Марал радиосу өз уктурууларын Түзоводо улантат. Коомчулуктун эсинде мындан 10-15 күн мурун Жогорку Кеңештин депутаты Аида Касымалиева эмгек жана социалдык өнүгүү министри, анын орун басарлары кызматкерлерге келген чакырууну өзгөртүп, чет жака өзүлөрү кээде үй бүлө мүчөлөрү менен чогуу барып жүргөнүн, премьер-министр уруксаат бербей койсо дароо өргүүгө чыга коюп кетип калышаарын, дипломаттык паспортты эс алуу мезгилинде колдонуп жүрүшкөнү сыяктуу бир топ мыйзам бузуулар тууралуу парламентте көтөргөн. Ага көп узабайлы бул маселе көтөрүлгөндөн кийин ошондой эле башкы прокуратурага тапшырма коюп, маселени иликтеп чыгууну дагы талап кылган эле. Эл арасында резонанс жараткан бул маселе боюнча эми улам бир жаңы жагдайлар чыга калууда. Тактап айтсак, башкы прокуратура дал ушул министрликте чет элдик сапарларда бир топ мыйзам бузуулар бар экендигин аныктап чыкты. Маселенин өңүтүнө биз кененирээк токтолуп, суроолорго жооп алуу максатын көздөп, студиябызга Жогорку Кеңештин депутаты Аида Касымалиеваны чакырганбыз. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Студиябызга кош келипсиз. Студиянын номери 68 06 06 жана 0552 68 06 06 телефон номерин терип, пикир же суроолорду билдирсеңиздер болот. Айдайым, айтыңызчы, бул ошол социалдык эмгек жана социалдык өнүгүү министрлигиндеги маселени көптөн бери эле иликтеп жүрдүңүз беле, же бул соңку учурда жана министрдин орун басарынын Сеулдагы аракетинен улам кайрадан кайрылууга туура келдиби? Негизи социалдык өнүктүрүү министрлигинин жумушун көптөн бери иликтеп жүрөм, бирок мен көңүл бурган маселелер бул жанагы жөлөк пулду берүүдөгү даректүүлүк, сүйүнчү кечеңдеп жатканы, ошол жердеги коррупция, документтерди берүүдөчү ошол маселелерди иликтеп жүргөм. Анан негизинен эле акыркы бир жылда ошол жамаатта, коллективде мындай атмосфера жакшы болбой атат, психологиялык. Анын өзү мына массалык маалымат каражаттарга да чыкты. Бир топ коллектив жамаат өзү топтолуп кетсин деген 2-3кө бөлүнүп ошондой маселе болуп атат. Бирок ал арада эми жамаатта ар кандай маселе боло берет, бирок ал арада ошол жөлөк пул боюнча мыйзам жаңы кабыл алынганда, ошол мыйзам жаңы кабыл алынганда анын жанагы токтом, аткаруу боюнча иштер абдан көп да. Аны жасабаса бул абдан мындай бир туңгуйукка алып келет да. Анан регионго чыкканда эле бул абдан орчундуу маселе да. Баары эле жабыла калышып эле биз жөлөк пул ала албай атабыз, жөлөк пул алууда кагазынан бери арыз жазып беришет да, жөлөк пул алууда бизден 1000 сом сурап атышат, бизден ушундай бирдеме сурап атышат. Анан статистиканы да карасам, эми статистиканы биз кантип оңдойбуз билбейм. Себеби дегенде аябай түшүп кетип атат да, жакырчылык өсүп атат. Эң жакыр үй бүлөлөр ошол жөлөк пулду албай калып атат. Бул анан эң өкүнүчтүүсү, биз жанагы ар бир балага беребиз деп мыйзамда киргизип атканда бюджеттен 5 миллиард 330 миллион акча бөлдүрүп алдык эле да. Анан ошол акчалар кайда кетип атат эмичи? Ошол суроо болуп, анан зам министрдин орун басары ошондой чуу чыкканда менде ага чейин эле кагаздар бар эле. Анан аларды текшерип жатканда анан мындай учуру келип калды. Анан текшерип койгула деген комитетте сөз болгон. Адеп бул маалыматты сиздин мындай инсайдердик маалыматтарыңыз болдубу же атайын тиешелүү органдарга кайрылып маалыматтарды чогултуп жүрдүңүз беле? Жок, биринчи айтып анонимдүү деп айттым. Ошондо берип атышканда ар кандай, анан аларды текшериш керек. Анан кийин текшерип мындай запросторду жазып, депутаттык запрос, суроолорду жазып атканда эле ошол мындай чуу чыгып калды. Анан аны текшерүүгө бергем да. Ушу бир жылдын ичинде министр, анын орун басарлары канча жолу чет өлкөгө чыккан, кимдин эсебинен чыккан деген маалыматтар боюнча ар бир булак ар кандай таркатып атат да, ошон үчүн сиздин өзүңүздөн уксак. Негизи министр айым 2016 жылы болгон. Канча жолу мен эсептеген жокмун. Себеби дегенде ошол менде тизмеси бар болчу, азыр өзүм менен алып албапмын. Бирок бардык тизмеде кээде өзү министрлик төлөйт, кээде болсо бюджеттен кетет, кээде болсо чакырган тарап. Анан мени мындай ойлондурганы, ар бир барган сапарына 2 баласын, күйөөсүн, анан акыркы Сауд Аравияга барганда күйөөсүнүн ата-энесин дагы ээрчиткен да. Анан бул албетте алар бюджеттен барбайт. Башынан бери эле айтып келем да, мен алар бюджеттин эсебинен барган жок. Бирок бул мамлекеттик
кызматкердин этикасына жатпайт да. Анан ал жактагы маалыматтар боюнча, мисалы үчүн мейманканада люкс болот, министр үчүн люкс болот да, ал кымбатыраак болот. Бул баары бир биздин бюджет да, биз төлөөчү акчалар. Анан биздин эл төлөй турган акчалар да. Анан аларга ошо үй бүлө мүчөлөрү менен болот. Анан абдан маанилүү конференция, мисалы үчүн Швейцариядачы, мод деп коебуз. Ал жерге барып катышып, эл аралык эмгек уюму, эл аралык эмгек уюму да. Анан ал жака дагы катышпай койгон. Ушундай фактыларды биз карап атканбыз да. Анан замдары дагы көп чыккан, эсептеп чыгыш керек. Алардын баарындай тизмеси кетип атат, туура эле кетип атат го. Бирок жанагы Лунара Мамытова боюнча, мисалы үчүн тизме бүт ким каяка чыккан деп, анан каржыланган деген тизмени караганда, жана 5,5 миллион деген аябай мындай тарыхында болгон эмес да, министрликтинчи. Мисалы үчүн эң көбү 173 миң кетиши мүмкүн. Же болбосо көбүнчө, мисалы үчүн депутаттар да көп чыгат деп атышпайбы? Бирок мисалы үчүн мен чыкканда дагы мен абдан көп чыгам иш сапарларгачы. Анан чыкканда карайсың да, чакыруучу тарап чакырсын, эконом класс, баарын үнөмдөйсүң, анын мындай мааниси болуш керек иш сапардынчы. Ал жерде 5,5 миллион болуп атат, анан кийин Дүйнөлүк банк негизи каржылап келет бул министрликтичи. Ал кредиттик акчалар да, аны биздин балдар төлөйт да. Анан аны кредиттик акчаларды эле долбоорго келген. Жок, мен ушул базовый курс деп коет да. Эми базовый курска министр жана министрдин орун басарлары барбаш керек. Ал жерге жетекчилик бир министрликке барганда бир гана социалдык өнүктүрүү министрлиги эмес, жетекчилик даяр башкарууга барат да. Ал жерде мен окуп, ушул жерде окуйт элем деп, өнүгөт элем деп барбайт. Мына сиз айтканда эмгек жана социалдык өнүгүү министрлиги өткөн жылы да, бул 2017 жылы кызматтык сапарларга бюджеттик каражаттан 11 миллион сом жумшаган экен, а быйыл болсо 8 айда бул сумма 7 миллион сомдон ашкан экен. Мындан сырткары эл аралык уюмдар каржылап, ошонун эсебинен тажрыйба алмашууга, окууга, башка иш-чарага барган учурлар дагы арбын дейт. Ошол эле учурда сиз айтып атасыз, мына башка өлкөлөргө министр, анын орун басарлары барган учурлар абдан көп кездешет депчи. Бул жерде министрликтин кызматкерлеринин иш сапарларын уюштурулушу дагы эсепке алынышы керекпи? Эмне үчүн алар мүмкүн окутуу же тажрыйба алмашууга министрлер жанын орун басарлары гана барыш керек деген критерийлер барбы? Жок, маселе ошондо болуп атпайбы? Негизинен тажрыйба алмашуу жана базовый курс деп коебуз, базалык курс. Башталгыч да, бул барып, же болбосо тур болот, же көрүп чыгасың да. Мисалы үчүн министрлерге, министрдин орун басарына аябай деталдаштырылган иш сапар пайда болушу мүмкүн да, пайдалуу. Ал маселени абдан жакшы билет да. Эң күчтүү эксперттер менен, же ал эксперттер келсе Кыргызстанга анын пайдасы тиет да. Көбүнчө биз жана адистерди, бөлүм башчыларын жөнөтүш керек да. Кеп ошондо болуп атат. Себеби дегенде аларга келгенде азыр эми биз аны далилдей албайбыз. Себеби дегенде кагаз мындай чакыруу кагаздарын жасап коюшкан да. Адис келиш керек, бирок чакыруудан эле көрүнүп турат. Бул адистин деңгээли, бул бөлүм башчынын деңгээли депчи. Ошол эле даректүүлүк боюнча эмне себептен, мисалы үчүн бөлүм башчы барбайт, эмне себептен адис барбайт да. Себеби дегенде даректүүлүк азыр эң негизги көйгөй болуп атат. Ошол чакырган тарапка атайын запрос жөнөтүп, кимди чакырдыңыздар эле, ошол аты жөнү көрсөтүлгөнбү деп тактаса болобу, же бул кыйыныракпы? Көбүнчө мындай алар жалпы эле берип коет да министрликкечи, сиздерден суранабыз депчи. Анан алар өздөрү чечет. Ошондо министр пайдаланып кетишет экен да. Пайдаланып калат да. Бул жерде жана кызыкчылыктардын конфликти болуп калат да. Студиянын номери 68 06 06 жана 0552 68 06 06 WhatsApp номерине дагы суроо же пикириңизди билдире аласыз. Бүгүн казынаны иңшерген кызматтык сапарлар тууралуу сүйлөшүп жатабыз. Студиянын мейманы Жогорку Кеңештин депутаты Аида Касымалиева. Байланышта угарман бар, саламатсызбы? Саламатсыздар, отмандыңыздар мен. Кулак сизде. Саламатсыз айдайм. Сиз жакшы ишти алып баратасыз, жакшы эметип атасыз. Ушуну аягына чыгарсаңыз деп эки оюмда негизи жана ошо мисалы Бишкек сандале министрлик текшерип жатат. Аймактагыларды да текшерсеңиз жакшы болот эле негизичи, мен билишимчечи. Сиз менен кантип байланышсак болот деп сурайын дедим эле да. Биздин үчүн суранып бир эмебиз бар да, маселебиз бар эле да. Рахмат. Ошо Жогорку Кеңештин өтүрсөңүз.
Рахмат чоң, рахмат. Сиз абдан туура маселени көтөрдүңүз. Азыр мисалы үчүн мына социалдык министрликке көңүл буруп атабыз. Бирок бул дагы мына териштирүү иштери акырына чыгыш керек да. Эгер кызыгып, мындай үңүлүп кагаздарга карабасаң, аны эч ким жасабайт экен. Бирок мен журналисттерге да рахмат айтам. Алар абдан көп маалыматтарды мындай өздөрү эле таап, иликтөө жасап атышат да. Бирок бир гана бул министрлик эмес да. Негизичи бардык министрликте ушундай болушу мүмкүн да. Мен азыр карап атам, бюджеттен канча акча кетти 2018-жылга, 17-жылгачы ошол командировкаларга, чет жакка чыгууга. Ал эми менин дарегим азыр кантип байланышсак болот, сиз айтып коесузбу? Сиздин почтамы калтырсам болот? Болот. Бизге калтырып койсоңуз, биз анан режиссерго берип коелу, номерди. Почта, электрондук почтадан же болбосо Facebooktан дагы байланышсаңыздар, же Instagramдан мен байланышка чыгам. Айдай, мына социалдык өнүгүү министрлигинин жетекчилиги 2017-жылы 26 жолу чет өлкөгө иш сапарга чыккан деп башкы прокуратуранын маалыматында берип атат. Алардын ичинен чет өлкөгө эң көп чыккан бул Зуракан Каденова же бул министринин орун басары болгон экен. Ал ар кандай иш чарага баш аягы дейт 10 жолу чыккан. Анан чет өлкөгө чыккан министр же министрдин орун басарларына дагы бир коюлуп аткан кене бул дипломатиялык паспортты каалаганындай калча пайдалангандыгы болууда. Эмне Кыргызстанда жылга бир болгону 1000 эле адамга ушундай дипломатиялык паспорт берилсе, аны текшерүүгө алыш кыйынбы? Абдан жакшы суроо берип атасыз. Аны текшерип, аны чектеп, карап чыгыш оңой. Бирок ошол жерде дагы коррупция жатат да. Тышкы иштер министрлигинин мындай көзөмөлдөбөгөнү, чаржайыт ар кимге бере бергени. Мен билем, мындай эле жашоодо өзү мамлекеттик кызматта иштебейт, бир чоңдун тууганы, бирок дипломатиялык паспорт көтөрүп жүрөт. Азыр эми коомдо чоң сөз болуп атат, ошол эле министрлик айтып атат, дипломатиялык паспорт эч кандай бизге мындай артыкчылык бербейт, бул жөнөкөй эле паспорт деп атышат да. Эми бул зээнди кейите турган нерсе, себеби дегенде дипломатиялык паспорт бул мамлекеттик кызматка анын кызматын, элге жасаган кызматын жакшыртуу үчүн берилет да, тездетүү үчүнчү. Ал артыкчылык эмес, ал мындай бир джип эмес же жакшынакай пиджак эмес же бул статус эмес да, бизде андай болбош керек. Ал тез арада жумушуңду аткарышың керек да. Анычы, бизде түшүнүшөт, дипломатиялык паспорт алсаң, албетте көп өлкөлөргө визасыз кирсең болот. Ошол жагы бар. Бирок сиз айткандай көзөмөлдөсө болот. Мисалы үчүн азыр мына ошол бардык социалдык өнүктүрүү министрлигинин жетекчилигинин дипломатиялык паспорттарынын бетин сканерлеп бергиле деп атам менчи. Ошондо дагы көп жаңылыктар чыгышы мүмкүн да. Качан, кайсы мезгилде алар дипломатиялык паспорт менен өтөт. Бирок негизи эле канча адамда дипломатиялык паспорт бар? Алар кантип колдонуп жатышат? Бул эми жакшы мындай коомчулукта талкууга алынып калды. Менин оюмча иретке келтирилиши керек. Анткени буга чейин деле мына мурунку премьер-министр болгон, азыр мына кылмыш иши козголду, Жантөре Сатыбалдиевдин үй бүлөсүнүн, дагы башка бир топ чиновниктер өзү гана эмес, үй бүлөсү дагы пайдаланган учурлардын фактылары чыкпады беле да. Анан мындан улам чыны менен эле муну өкмөт анан түздөн түз эл өкүлдөрү кийлигишип бир иретке келтирүү жагын карашыңыздар керек окшойт. Уланталы программабызды анан бизге Facebooktан келген бир топ суроолорду коюп атат. Айдайым дейт, мүмкүн министрдин орун басарлары менен жеке мамилеңиздерден улам жарака кетип анан чыгып аткан жокпу? Анткени алар дагы ушуну акырын кыйтып атышат дейт. Менин оюмча акырын эле кыйтпай эле, аябай эле катуу айтып атышат, жеке мамиле депчи. Эми негизи саясатта аял үчүн оор, эгер бир мындай аябай мындай чукул, анан кийин орчундуу маселе алып чыкканда эле эки аялдын талашы болуп калат да, көбүнчө эми дүйнө жүзүндө деле ошондой кабыл алынып калат. Булар ажылдап атышат, булар бирин көрө албайт, интрига дегендей мамиле, стереотип бар. Биз ошодон дагы акырындап алысташыбыз керек. Себеби дегенде мени кызыктырган тема ошол эле азыр да кызыктырат да, эгер жетекчилик кызматтан кетсе, ушул министрликке ким келет? Адиской адам келеби? Себеби дегенде бул министрликтин иши өтө оор. Ал мисалы үчүн эксперименталдык полигон эмес, же болбосо партиялардын курмандыгын айланбаш керек, жана партиялык квота деп ошол жака келип калып, анан бул жака көп адамдар келип иштеди. Биз эми чарчадык да, бул многострадальный деп коет социалдык өнүктүрүү министрлигинде. Мына Айда өзү барат экен, ошон үчүн ал асылып атат деген да сөздөр чыгып атат. Ушак айың деп койсок болот. Мен ал жака барбайм. Негизи ал жака профессионал адам барыш керек да. Анан мен ошо акыркы 2 жылдан бери болуп аткан
көйгөйлөрдү качан оңдоп кетет мен билбейм. Себеби дегенде ушул министрликке мамлекеттин мамилеси дайыма боло берет, жана остаточный принцип деп коет го. Акырында көңүл бөлөт, акырын бюджеттен дагы акча, анан кийин жүрө беришет да, байкуш министрлик катары кабыл алынып калган. Ушул министрлик эң негизги министрлик. Биздин эң аялуу катмар менен иштеген, ошолордун абалын жакшыртсак, өлкөдө абал жакшырат да, жакырчылыкты жоёбуз, ошого аракет жумшашыбыз керек. Ал эми жанагы жеке мамиле деген, ал эми жашырбай эле коюш керек, абдан катуу чыгып кетти. Биз НТС телеканалына барганда, бул менин классташым эле, биз атаңдашып окучубуз, үй бүлөбүздө атаңдашчу деген ойлорду Лунара айым айтып койду. Анан ошондон аябай ырбап кетти да. Булар экөө атаңдаша турбайбы депчи. Атаңдаша турганда эле эч мындай маселе жок. Эң негизги маселе ошол социалдык өнүктүрүү министрлигинин иши да. Иши анан мени мындай жөлөк бул. Ошол жөлөк бул. Бизде жанагы үй бүлөдөгү зомбулук көбөйүп атат. Абдан көп маселелер болуп атат да. Алар ошол түздөн түз жанагы ошол үй бүлөгө акча жетеби, алар кандай тамактанат, биздин генофонд баланын ден соолугуна байланыштуу болуп атат да, жөлөк болчу. Ушул жерден дароо сурай кетейин. Лунара айым өзүнүн социалдык баракчасына Аида айым, жана сиз өзүңүз белгилеп өттүңүз, бул министрликке келгиси келип атат деген ойду айтуу менен бирге менден расмий кечирим сурасын деп жазган экен. Буга жооп бересизби, жокпу? Бул эми күлкү келерлик, себеби дегенде бизде парламентаризм да, жогорку кеңештин негизги функциясы, аткаруучу жумушу бул өкмөттүн ишин көзөмөлдөө. Анын ичинде болуп жаткан ушул маселелерди, бюджеттин кандай сарпталып жатканын, бул биздин негизги функциябыз да. Анан мен ал жака классташ катары Лунара айымга же болбосо жердеш катары, же дос катары кайрылган жокмун да. Мен депутат катары андан сурап атам, расмий сурап атам. Комитет дагы бул конституциялык орган. Анан бизде министр айым дагы, анын орун басары Лунара айым дагы ошол мыйзамдарды билбей жатышат да, алар жоопко тартылып калышы мүмкүн. Ошончу депутатка жооп берип аткандачы. Себеби дегенде расмий мен жанагы суроолорума жооп ала элекмин. Буга чейин эле мындай кайым айтышуу болуп атат. Ал дагы мындай массалык маалымат каражаттардан. Бирок конституцияга таянсак, эң башкы отчет бере турган өкмөткө бул жогорку кеңеш. Уланталык азыр байланышта дагы угарман күтүп жатат. Саламатсызбы? Алло. Угат алабыз сизди. Саламатсыңар, Аида айым, Майраш Дауталиеванары. Угат алабыз. Аида айым, силер көтөргөн проблема эң туура, ушу өзү жарылды да. Анан мен бир маселе айтып коеюн. Мына көчө Назгүл Турдубекова өзүнүн акчасына грант жана Молдавиядан комитетке алып келип опытын эметип атат. Ошондой силер мониторинг кылып, ошо министерство, ошо социал министерство же башка министерство образования, ошондой яркий пример, ошондой барбы деп айтып бересиңерби? А экинчи маселе, Аида айым, сунушта баягы ошо сунуш, анан кыска айтсаңыз, убакыт аябай алыс. Экинчи сунуш, анан ошо канча акча деп силер уже айтып атасыңар. Анан мен ойлоп атам, жана 470 миң сом ошону изилдеп, анан уголовное дело ачыш керек да, это растрата денежных средств. Өзүнө бул пайда алып келдиби же жалпы мамлекетке. Анан бир мониторинг кылып, жалпы ошо социальный министерство, анан силер айткан вопрос туура. Конституцияда жазылып турат, социальное государство депчи. И ошо таасир, ошо 26 жолу 3 замминистр барып, ошо жалпы ошо малоимущелерге ошо таасир берди. Рахмат, Анар айым, суроо түшүнүктүү болду. Рахмат сизге. Өзөгү негизи түшүнүктүү болду окшойт, Аида айым. Анар айым, рахмат. Негизи чын эле биз жанагы мына донорлордон келген акчаны булар бекер деп эле, кредит болбосо эле, грант болсо эле абдан мындай оңду солду чачкан. Оңду солду чачып атабыз да, бирок бул акчалар да жөн келбейт, ал донорлордун акчасычы. Анан кече дагы мына комитетте Молдованын интернаттар боюнча алар интернаттарды оптималдаштырган экен, анан тажрыйбасын айтышты да. Бул интернаттар дагы ушул жөлөк пул маселесине тиешелүү. Биз азыр мына интернаттарды
кемтиштиктерди жоёбуз, ар бир бала үй бүлөдө болсун деген ойду айтып атабыз. Аны дагы президент колдоду. Мисалы үчүн азыр жумушчу топ иштеп атат. Мен анын мүчөсүмүн да. Негизи идея жакшы. Бирок биздин мамлекет альтернатив интернетка альтернативдүү жолдорду киргизе элек да. Бул жанагы социалдык кызматтар деп коет. Биз канча мыйзам турат, ошолорду өкмөт азыр аткарбай атат. Социалдык, мисалы үчүн госсоцзаказ деп коет. Аны дагы аткарбай атабыз. Биз жергиликтүү бийликке бөлүп беришибиз керек акчанычы. Алар мындай майда борборлорду ачыш керек. Ар кандайчы элге кызмат кылган. Бирок негизинен ал жерге евро биримдиктин долбоору болгондо техникалык көмөк деп коет. Бул биздин бюджетке акча келет да. 26 миллион евро бул абдан чоң акча. Алардын 4 миллиону келди, 22 миллионун келген жок. Себеби дегенде бир тапшырмасын беришкен. Бул ошо интернаттарды оптималдаштыруу деп коет да, жабуу, интернаттарды жоюу. Бирок ал аткарылбады. Андан кийин эле дагы бир долбоор келип атат евро биримдиктен. Ошол эле кече мына Анар айым айтып аткандай, ошол эле эксперттер жанагы ишке ашырбаган боюнча бул долбоорду ишке ашырып атышат. Ал дагы аябагандай чоң эбегейсиз акча. Мен да кече социалдык комитеттен ошол суроону бердим. Бул долбоор аягына чыкпаса, анан эми бул долбоорго абдан чоң акчага алып келип атасыңар, ушул ишке ашырып атасыңар да. Аягына чыгабы? Бул мына мониторинг жүргүзүшүбүз керек. Акчалар кайда кетип атат, жыйынтык болуп атабы депчи. Анан экинчи жанагы кылмыш иши козголуш керек деп атат да. Ал сунуш болду. Негизинен мен дагы бир жолу айтайын, бардык министрликтерди, бардык ведомстволорду биз текшерип чыгышыбыз керек. Мен дагы азыр мындай убакыт тийбей атат, бирок запросторду даярдап койдум да негизи. Ушул жерден дагы бир маселе жаралат, Айдайым. Мисалы, башкы прокуратура өзүнүн маалыматын таратып атат. Мыйзам бузуулар аныкталды депчи. Эми өкмөт, премьер-министр эмнени күтүп атат деген суроо жаралбай койбойт. Анткени өткөндө комитетте бул министрдин орун басарларын колдогон пикирлер эл өкүлдөрү тарабынан айтылды. Же эл өкүлдөрүн карап премьер-министр кылчактап турабы? Эл өкүлдөрү деле болбосо керек, бирок сиз айткандай мени премьер-министрдин реакция жасабай жатканы абдан таң калтырат. Мен оюмча мына социалдык тармактарда негизи эле эл мына көчөгө чыксаң деле ушул теманы талкуулап жатат, талап кылып атышат. Анан бир дагы унчукпай коюш бул менимче мындай бийликке, өкмөткө болгон ишенимди мындай бузуу да. Андай болбойт. Биз териштиребиз, биз сөзсүз жыйынтыгын чыгарабыз деген болуш керек эле. Бардык журналисттер, бардык адамдар, мына телефон чалган адамдар дагы аягына чыгыңыз, эмне болот деген суроону мага узатып атышат. Мен бардык фактыларды келтирдим. Мындан ары, мисалы үчүн 100% фактыларды келтирдим, тастыкталды да. Мындан ары кандай тастыктоочу документтер керек же дагы эмне болуш керек да, реакция болуш үчүнчү. Бизде сизге ийгилик каалаган пикирлер абдан көп болуп атат. Байкал Топчубаев аттуу угарманыбыз сураган. Кыргызстанда чиновниктерге көзөмөлдөөчү орган түзсө кандай болот дейт. Алар көзөмөл кылып, бирин-бири чукулап, иш калбай калат эле да деген. Туура, эң негизги өкмөттү көзөмөлдөгөн жогорку кеңеш да. Анан биз ошону дагы туура кабыл алсак да, сын айтканда, аны туура кабыл алып, жеке маселеге которбосок, ошондо биз өнүгөбүз. Экинчи маселе бизде жанагы байкоочу кеңеш деп коет да. Коомдук кеңештерде ар бир министрликте. Ал боюнча дагы мыйзам мындай ишмердүүлүгүн жакшыртуу боюнча мыйзам долбоорун азыр мында киргизем. Бирок алар деле министрликтер менен да камыр-жумур мамиле түзүп, көпчүлүк учурда ачыктай албай атпайбы? Ошол коомдук кеңештерге ишеним чоң да. Биз кайра карап чыгышыбыз керекпи? Кандай адамдар келиши керек? Коом өзү мындай ошол инструментти биз колдоно албай атабыз. Кээде өтө эле мындай каймайтыш болуп кетет, жыйынтыгы жок, өтө элечи мындай. Кээде болсо сиз айткандай камыр-жумур жакшы жеке мамилелер, жеке кызыкчылыктар болуп кетип атат. Биз эми Кыргызстан, биз коррупция дегенде көбүнчө пара алууну элестетебиз. Бирок коррупция бул ошол кызыкчылыктардын конфликти, же болбосо тууган деп, же жакыным деп бир мындай тендерлерди берип коюу, кызматка дайындоо, кызматка татыктуу эмес адамдарды дайындоо, бунун баары чоң коррупция болуп кетип атат да. Кийинки угарманыбыз сураган экен, сиз дейт, ушул маалыматтарды көтөргөндөн кийин түздөн-түз министр айым жанын орун басарлары жооп бердиби, же жолугуш аракетин кылдыбы дейт.
Түз жооп берген жок. Мен күтүп атам аябай. Түздөн түз качан менин суроолорума жооп беришет деп. Мисалы үчүн жогорку кеңештен да жооп беришкен жок. Мен азыр ага чейин эле мына ар кандай менден кечирим сурасын, менин классташым эле деген эле башка эле темадагы интервьюларды угуп атам да. Анан түздөн түз дагы жолугушуу аракети болгон жок. Улантабыз программабызды студиянын мейманы Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаты Аида Касымалиева. Биздин казынаны эңшерген чет элдик кызматтык сапарлар тууралуу сүйлөшүп жатабыз. Айлампа программасын улантабыз. Бизде азыр радионун толкуну аркылуу гана эмес, ошондой эле Facebook'тагы башка социалдык түйүндөгү баракчаларыбыз аркылуу дагы көрүп жатасыз. Ошондой эле биздин үй бүлө мүчөбүз болгон 24 ТВ каналында дагыбыз. Кийинки суроолорго өтөлү. Угарман кайрылган экен. Ушул маселенин бардыгы акыр аягына чыгабы. Сиз ошого ишенесизби деп кайрылып атышат. Мен ишенем. Мен негизи бардык адамдарды, кайдыгер эмес адамдарга рахмат айткым келет. Бизде жарандык коом абдан күчөп, жарандык коом дегенде биз мурда бейөкмөт уюмдарын түшүнсөк, азыр кадимки жаран, кадимки жөнөкөй эле базарда иштеген же айдоочу өзүнүн оюн билдирип, мына Facebook'тагы ага абдан жакшы курал болуп атат. Билинип калат экен да, негизичи анан абдан талап кылып атышат. Акырына чейин чыгат деп мен дагы ишенем. Менде ошондой ишеним бар. Эгер андай болбосо, мындай абдан элдин бийликке болгон ишеними абдан кетип калат да. Бул коркунучтуу. Кийинки угарманыбыз кайрылган экен. Аида эми дейт, бүт эле ушул эле бир гана министр же министрдин орун басарларын эмес дейт, министрликтин толук өзүн ревизия кылса болобу дейт да. Ошол аракетти жасап көрсөңүз мүмкүн дагы башка жагдайлар ачыкталар деген. Ооба, ал жакта мисалы үчүн азыр министрликте кадрдык алмашуулар болду. Анан жерлерде мисалы үчүн биз мыйзамды киргизип атканда, жанагы 2017-жылы коррупцияга каршы деп жөлөк пул боюнча мыйзам киргизип атканда, анда дагы мына жерлердеги ошол министрликтин кызматкерлеринин каршылыкты биз сездик да. Себеби дегенде алар мурдагы эле система менен иштегиси келет. Ошо жөлөк пулдар мурдагы эле коррупциялык жол менен таркатылышын каалагандай бир ой калтырды мага. Мисалы үчүн Нарындагы митингдагы уюшулган болуп калды да. Нарында чыгып эл биз каршыбыз деп мыйзамга чыккандачы. Азыр Нарынга барып мониторинг жүргүзсөк, силердин мыйзамыңар жакшы эле, кайра биздин депутаттарды күнөөлөп атышат да. Силер эмнеге алып салдыңар өзүңөрдүн мыйзамыңарды, алдадыңар бизди депчи. Ошондуктан ревизия керек, аудит дагы керек. Мен аны өзүмө жазып алам. Акырына чыгабы же классташ катары жолукса токтотуп коесузбу деген. Жок, эми ошол акырына чыгат деп буга чейин дагы айттым. Анан классташ темасындагы мен абдан жакшы жооп бердим окшойт. Бул жерде эч кандай жеке маселе жок да. Эгер жеке маселе болсо, биз Лунара айым менен өзүнчө сүйлөшөбүз да. Бул башка маселе да. А бул жерде жанагы системалык маселелер болуп атат. Кийинки угарман, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Угарман, айта бериңиз. Руслан, Бишкек шаарынан. Жакшы. Эле күнүнө мындай бир каалоо тилек катары айтып кетет элем да, мейли баягы классташы болсун, мейли баягы зам министр болсун, бирок бул иштин аягына чыгуу бул эл мына действительно күтүп атат муну. Биринчиден мен айтып кетерим, бул 400 000 сом деген, бул 400 000 сомдун кеби болбош керек да. 1 миллион болобу, 10 миллион болобу же 400 000 сом болобу, бул элдин чөнтөгүнө кол салгандан кийин мен оюмча албетте бул жоопко тартылыш керек. Анан мен бул депутат айым абдан туура маселелерди көтөрүп атат. Биз баягы өз айткандай социалдык тармактарда баягы баарын карап билип көрүп эле калды элдин баарычы. Анан бул иштин аягына чыга албай калышса, анда эле күлө айткандай бийликке мындай элдин наразычылыгы дагы күчөйүп турган болуп турат. Ишеним жоголот деген ойдо. Ишеним жоголот. Мен эл өкүлүнө мына каалап кетерим, ушул ишти аягына чыгарып, бир кандайдыр бир эл каалап тургандай жыйынтык болсо жакшы болот эле да. Рахмат сизге.
Рахмат, мен бул сунушту 100% колдойм. Чын эле азыр мына көчөгө чыксам дагы, жөө басып кетип атсаң дагы ар бир адам келип Бишкектечи акырына чыгыңыз, акырына чыгыңыз, акырына чыгыңыз. А мен тамашалап коюп атам, мен бардык фактыларды келтирдим. Премьер-министр эми чечим кабыл алыш керек. Элдин баары мындай жана спектакльде болот го, пауза. 1 мүнөттүк пауза, элдин баары азыр мына премьер-министрди карап отурган мезгил да. Бирок кандай ойлойсуз Айдай, мисалы премьер-министрдин чечими мисалы кызматтан алуу болду. Көпчүлүк учурда бизде мындай жоопкерчилик болгондо эле кызматтан алуу эле андан ары токтоп калуу менен чечилип калып атпайбы? Жоопкерчилик маселеси, мүмкүн юридикалык баа берүү маселеси дагы каралыш керек эмеспи? Каралышы керек. Туура бул маселе дагы абдан тренд болуп атат. Азыр ар бир мына WhatsApp'ка кайрылган адам, жазган адам ага дагы жөн эле кетип калбасын, Facebook'ка да жазып атышат. Кеткен каражат кайрадан бюджетке кайтарылсын. Же болбосо ошо юридикалык жоопкерчилиги сиз айткандай каралышы керек. Анан биз мына эң негизги мына кызматтан алуу болбош керек да. Эл ошонго көнүп калган окшойт. Мына кызматтан алды, анан болду деп. Жок, бир жылдан кайра башка ведомствого барат. Анан барат, анан этикалык жагын дагы биз жакшы карабай атабыз. Этика бул абдан чоң маселе. Ошол мамлекеттик кызматкер ким? Ал элге кызмат кылабы? Этиканы бузгандан кийин ал кантип элдин арасында башын бийик көтөрүп жүрө алабы? Бизде баары аралашып кетип атпайбы? Кайра эле мисалы үчүн коррупциялык иш менен күнөөлөнсө адам, ал тойго чакырылат, ал абдан урматталат. Биз өзүбүз этикага көңүл бурушубуз керек да, жана дипломаттык паспорттун, анан ушул чет өлкөгө чыгуунун мындай терең мааниси ушуда. Биз элге кызмат кылабызбы же өз кызыкчылыгыбызга акчаны алабызбы деген маселе да. Бирок мени өкүндүргөнү ушул министрлик башында эле кетип калбастан абдан тирешип, абдан мындай уяты жок, принциби жок мындай мамилени көрсөтүп атышат да. Мени ушул өкүндүрөт. Алар бир дагы сезген жокпу? Эмне болуп атат, эл эмнеге мындай толкуп атат да, эмнеге нааразы болуп атат деген суроону өздөрүнө беришпейби деп мен көп ойлончу болдум акыркы 2 жумада. Жана министрдин орун басарынын Сеулдагы чуусунан кийин эле министр жоопкерчиликти алыш керек беле же бул маселе тыкат иликтөөнү талап кылабы? Жоопкерчиликти албетте алыш керек болчу. Себеби дегенде эң жок дегенде моралдык жоопкерчилик да. Моралдык жоопкерчилик. Анан мына акыркы мезгилде абдан күн сайын эле ар кандай фактылар чыгып атат. Анан мен угуп атам, министр барат дагы жөнөкөй адисти, абдан карапайым. Ал жерде 20 жылдап иштеген адистер бар. Алар жакшы иштешет. Эгер аларга жол көрсөтсө, эң негизги саясий чечим министрликте да аларды барып кысымга алып, арыздарын жаздырып, чогулушта ыйлатып, ушундай коллективди аябай жаман атмосфера болуп атат да. Кече эле уктум, мына арызын жазып бериштир, эң жакшы адистер. Аларды күнөөлөп атыптыр, силер депутаттарга маалымат бересиңер деп. Депутаттарга маалымат бербесе, мисалы үчүн мен айтып аткан фактылар боюнча эмне себептен жөлөк пул алуучулардын саны азайып кетти дегенге, ошого адистерден сурап, силер күнөөлүүсүңөр, силер ушул цифраны бергенсиңер деп. Бирок акырында келип кол койгон, чечим чыгарган, ошол маселени тереңинен, ичинен билген адам бул министр да. Ушул жагдайлар азыр министрликте, мисалы мен журналист катары эмес, мени жон гана жаран катары бир гана министрликте, ушул эле эмгек социалдык өнүгүү министрлигинде эмес, башка ведомстволордо дагы болсо керек деген ойду жаратты да. Бардыгын кайрадан карап атайын бир комиссия иликтеп чыгышы керекпи азыр? Керек. Элдин талабы да ошол болуп атат. Комиссия түзөбүзбү? Кийин мен өзүм жалгыз болсом дагы кайра иликтөөгө өтөмбү? Бирок мага ушул жерде коомчулуктун жардамы керек, журналисттердин жардамы керек, жарандык коомдун жардамы керек да. Анан мен депутат катары жогорку кеңештен баарыбыз чогуу ошолорду иликтегенге мен мындай сөз берем. Министр жумуштан кетсе сизди барышы мүмкүн деп жазып жатышат. Ошого жооп айтсаңыз дейт. Менимче сиз буга жооп бердиңиз, Дагы бир жолу айтып коеюн, себеби дегенде ушул кичине чагымчыл болуп атат да, мен провокация деп коем, атайын. Айда жөн эле сындабай, маселени көтөрбөй, бул өзү баргысы келген деген ойду таңуулагысы келип атат айрым күчтөр. Ана мен айтат элем, ал жака барайын деген да оюм жок, барбайм дагы, себеби дегенде мен айттым, ал жака профессионал системаны абдан жакшы түшүнгөн адам керек. Азыр мына
жаңы адам барганда дагы коллективдин баарын бириктириш керек. Бириктирип, ал жерге мындай жакшы шарт түзүп, анан жанагы жөлөк пул боюнча болуп аткан бүт көйгөйлөрдү качан оңдолот билбейм. Мындай бүт күчүн жумшаса дагы ал 1-2 жылда оңдолбойт да, мындай оңдоп кетиш керек ситуацияны. Айдайым аягына чыгыңыз, мындай уурулар жооп берсин. Карапайым калк 400 000 сом эмес, 400 сомго муктаж деп калтырган. Жеген акчалар төлөнсүн, кайра ишке алынбашы керек булар дейт. Министрликтерди фракциялар бөлүп алганы туура эмес, партиялардын деңгээли төмөн кадрларды алып келгени элдин үстүнөн күлгөнгө окшоп калды. Ошондуктан деген Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлигинин квотасын караган Кыргызстан фракциясы менен сүйлөшүп көрдүңүзбү? Алардын аракети кандай бааланат дейт. Ушуга окшош эле дагы бир суроону, мисалы Лунара Мамытова бир болдон келген деп уктум эле. Алар эмне дешет Айдайым дейт. Менче Кыргызстан Кесиптештериңиздин пикирлерин билүүгө кызыгып атышат. Ачыгын эле айтып коеюн, Кыргызстандын квотасы, мен сөзүмдүн башында да айттым, бул жерде партиялардын квотасы роль ойнобош керек да. Ушул министрликке профессионал адам келиш керек. Биз айтабыз го техникалык өкмөт деп. Мейли ал партиядан болбосун. Партиядан болбосун, ал жерде биздин квота деп туруп албаш керек. Кечээ эле Кыргызстандагы айрым депутаттарга сунуш түшүптүр, ошол министр болуңуз депчи, ошондой мындай кептер жүрүп атат да. Ачыкка чыга элек азыр. Ал эми бир бол боюнча менимче бир бол фракциясынын лидери дагы өзү дагы интервью берди го. Ооба, биздин квота боюнча барган зам министрдин орун басары, бирок анын калышын же кетишин премьер чечет деп өзү мындай жообун берип койду да. Бирок ушул жерде алардын көрсөткөн кадрлары барып ушундай иш жүргүзүп атса, анан алар дагы бир эң жок дегенде бир эл алдындагы жоопкерчилик маселесин сезиш керек беле? Бул жерде мен өткөндө дагы айттым. Социалдык маселе келгенде, өкмөткө дайындоого келгенде партия, мына саясатташып кетип атабыз да. Партиялардын тиреши бар, мисалы үчүн фракциялардын өз ара мындай мамилелери бар, коалиция, оппозиция деп бөлүнөт. Биз ушул жерде аны карабашыбыз керек. Азыр мен суранам, ушул бардык фракция лидерлери дагы, чечим кабыл алып аткан адамдар дагы мына ушундай фактылар ачыкталды. Элдин пикирин өзүңөр көрүп атасыздар. Ушул жерде абдан мындай татыктуу адам азыр келиш керек. Ушул министрликке татыктуу адамдар. Казынаны иңшерген кызматтык сапарлар жөнүндө сүйлөшүп жатабыз. Суроолорго жогорку кеңештин депутаты Аида Касымалиева жооп берүүдө. Азыр баш калабызда 9 саат 16 мүнөт болду. Бул программа Айлампа деп аталат. Кийинки угарманды угалы. Саламатсызбы? Кулак сизде угарман, өзүңүз тааныштырып койсоңуз, Саламатсыздарбы, мен Бишкек шаарынан атым Чолпон. Аида Касымалиеванын ишине ийгиликтерди каалайм. Анан биринчи суроом жана айтып атпайбы, министр ушундай ишти баарын чыгарып атсак, премьер-министр реакция болбой атат депчи. Биз мурун укканбызда, ал министрдин жогору жакта, орусча айтканда, крышасы аябай катуу депчи. Может, ошол себептен. Анан экинчи суроом, сиз ошо өнүктүрүү министринин негизи түбүнө чейин карасаңыз, аякта коррупция иши абдан катуу болуш керек. Анткени жанагы майда эмполор грант жасап атышпайбы? Ошондо ошо грантты жазганын өткөрүп бергендиги үчүн ошол жердеги отургандар гранттын өлчөмүнө жараша алардан акча алат экен да. Аны мен өз кулагым менен угуп эле жүрөм ошо жазган кишилерден. Ошонун аягына чейин чыксаңыз жакшы болот эле. Ишиңизге ийгилик, ден соолук болуңуздар. Рахмат. Бул пикир абдан көп кайталанып атат, акырына чейин чыгыңыздар деп. Сиз айткан тендерлер боюнча дагы менин кабарым бар. Анан жанагы бала асыроо боюнча дагы абдан чоң көйгөй болуп атат. База жок, ошол жерде коррупциялык иштер. Кечээ эле мына 2 арыз алдым. Баласын таппай жүргөн ата-эне келиптир да. Алар баласын кантип жоготкон, бул жерде дагы бала сатуу деп атабыз да, баланы сатып үйүп атышат. Бул жерде абдан коррупциялык иштер көп да. Анан министрдин дагы бир иш сапары ошо АКШга болгон, отчетта жазган эмес, премьер-министрге дагы айткан эмес, ошол аккредитация, бала асыроочу уюмдардын аккредитациясына. Бул эми мындай талылуу маселе болгондон кийин абдан этият мамиле жасаш керек да. Бүт баары жанагы биз прозрачность деп коет го, ачык болуш керек. Кийинки дагы угарманыбыз кайралып атат да. Ушул жерде дейт, маселе боюнча эмне үчүн премьер-министр менен сиз жеке өзүңүз жолугууга аракет кылган жоксуз деген. Мен кечээ ошол ой келди, чынын айтсам, кечээ ошол ой келди, өзүнө кирип түшүндүрүш керек окшойт депчи. Себеби дегенде мен ойлогом да, өзү эле билет, маселени билет, баарын көрүп атат, ага маалымат кызматы бүт баардык пикирлерди жеткирип атат, коомдо болгон деген ойдо болгом да, өзү чечим кабыл алат деп.
Бирок кечээ жанагы дагы бир мындай жаман жаңылыктарды кандай десем, жамаатка барып мен жөнүндө жаман сөздөрдү айткан, ар кандай интригаларды ошол азыркы министр жана министрдин орун басары угуп, анан ойлоп калдым, бул ушул ойдон эле кала берсе анда эмне болот деген ойго келдим да, анан премьер-министрге кирейин деп атам. Дагы бир суроо да, Аида жакта министрликке өч алуу болуп жатат окшойт. Иттин өлүгү Аида алып чыккан закондордун министрлик тарабынан бурмаланышында эмеспи деп койгон. Жок, өч алуу эмес бул жерде. Бирок ошол мен чын айтканда ошол жөлөк пул боюнча мыйзам аябай чуу менен кайра артка тартылып, анан кийин макул даректүүлүктү көбөйтөбүз дегенде абдан көп алдоо болгон да. Биз жана жөлөк пул алуучулардын саны 500 миңге чейин чыгат. Себеби дегенде жанагы пенсионерлер чыгып кетет дегендечи, жыйынды кирешеденчи. Андай эмес эле 230 миңге азайды. Бул жерде өч алуу эмес, бул жерде система. Мисалы үчүн элге чыкканда абдан ыйлагың келет. Абдан ошол аябай начар жашаган үй-бүлөлөр өтө көп. Нанга акчасы жок, кийимге акчасы жок. Анан бул биздин балдар да. Анан бул жерде өч алуу эмес, бул жерде мындай абдан жүрөгүң ооруп, эмне себептен анда даректүүлүктү көбөйтпөй жатышат. Анан буга чейин дагы мен абдан көп кайрылгам да. Ушул жерде оңдоңуздар, сүйүнчү деп мен сайрап эле калдым. Жөлөк пул деп сайрап келатып 2 жыл болду. Бир дагы мындай аракет жок да, оңдоо жагынанчы. Же тоготушпайбы, же эмне, мен түшүнгөн жокмун. Айдайым, ушул жерден да бир суроо жаралат да. Өткөндө мен бир маалымат каражаттарынан окудум, бирок бул канчалык мындай так маалымат билбейм. Кыргызстандын бюджетинин чыгаша бөлүгү 2 миллиард долларды түзсө дейт, анын 10 миллион доллары түздөн түз кызматтык сапарлар үчүн кетет экен да. Анан бул кызматтык сапарларды чектөө же анын башка вариантын иштеп чыгууга мүмкүнбү? Мүмкүн. Ошол чакырган тарапка көбүрөөк артыкчылык берип, алар эгерде төлөй турган болсо анда барсын деген сыяктуу. Туура. Эгер карап чыгышыбыз керек да, баары адекваттуу болуш керек. Мен дагы сиз айткан цифрларды карап чыгам. Ар бир ведомстволорду мындай запрос жөнөткөндөн кийин өзү жыйынтыгы чыгат, анан элге чыгып биз ошол иликтөөнүн жыйынтыгын берип коюшубуз керек да. Андан кийин чечим кабыл алыш керек. Биз кандай карайбыз, кызматтык сапарлардын мааниси эмнеде деп. Азыр мага улам рахмат айткым келет, жарандар чыгып, мына социалдык министрликте болуп аткан жагдайды, башка министрликте болгон жагдайды бүт кат аркылуу анан өздөрүнүн оюн дагы айтып атышат да, алардын баарын текшерип чыгышыбыз керек. Кийинки угарманыбыз кайрылган экен. Айдайым дейт, көпчүлүк чиновниктер чет өлкөгө чыкканда дейт, ошол иш-чарага катышпай сайран куруп, шопинг кылып жүргөндөрү тууралуу маалыматыңыз барбы? Эгер алардын ысымдарын ачыктай турган болсок, уят болушат. Мен өзүм ишкермин, чет өлкөдө жашайм, бирок мен мындай чиновниктерди көрүп чыны менен уялчу болдум деген. Туура. Ушул абдан чоң көйгөйгө айланып кеткен, бул сыр эмес. Себеби дегенде эл аралык жана донорларда, долбоорлордо иштеген адамдарды сурасаң, таң калат болуш керек алар. Таң калышат, уялышат, абдан көп акча сарптап алып барышат. Алардын эсебинен болгон күндө дагы чоң акча кетет. Анан биздин делегация көбүнчө, мисалы үчүн, айрыкча Борбор Азиядан барган делегаттардын арасында абдан мен уялам. Мейманканадан чыкпай койгон учурлар болот, же болбосо шопингке кетип калат, катышпай коюшат. Анан бул баардыгы мындай жоопкерчиликсиз мамиледе. Анда барбай эле коюшсун, анда башка адамдар барышсын, ал иш сапардын жыйынтыгы болсун. Мисалы үчүн башка Борбор Азиялык мамлекеттерде мен аларды үлгү катары көрбөйм, бирок алар ошол конференция болгон күнү абдан башынан аягына чейин отуруп, катышып, активдүү, анан бир жыйынтык чыгарышат да. Себеби алар өзүнүн бийлигинен корксо керек. Кийинки угарман, саламатсызбы? Саламатсыздар. Угатабыз сизди. Мен Бишкек шаарынан атым Айбарчын. Биз мынакей ушул маселе боюнча көп аябай көңүл буруп угуп келатабыз. Анан кийин бая башынан эле ушул Исакунова менен Унара Мамытованы ошол жерге назначение кылганда эле аябай элди көрсөз болгондо эми экөө мейли депутат болушту, бирок профессионал эмес да. Сырттан эле апарып туруп эле чоң министерствого бүт жетекчилерин коюп койгон туура эмес да. Ошол жерде департаменттин жетекчиси, управлениянын жетекчиси болуп 15-20 жылдан бери иштеген профессионалдар отурат. Ошолордон койбой туруп эле ар бир министерство болобу, кайсы кызмат болобу чоңураак апарып туруп эле сырттан апарып коюш коет. Эмне деген или Абылгазиев тууралуу.
Карап койбойсуңарбы Аида? Мынакей Исакунова жөнүндө качандан бери жаман сөздөр айтылып, эч бир мэра элди чыр-чатак кылды. Ошондо деле Исакунованы которуш керек эле да. Ушинтип эле жүрө берсек, биз эч качан астыга жылбайбыз да. Рахмат. Анын мейли, анын эмеси чоң экен, крышасы. Аида Азамат, ушул жолуңа эч тайба, биз сени ар дайым колдоп, просто жүрөгүбүз менен сага ыраазычылык айтып атабыз. Рахмат сизге. Рахмат сизге. Чоң рахмат, мен 100% колдойм. Жоопкерчилик анан жана кадрды дайындоодо дагы социалдык өнүктүрүү министрлигинде 20 жылдап иштеген адистер бар. Же ошол системаны түшүнгөн жакшы адамдар бар. Азыр дайындоодо ошондой адамдар келбесе, анда дагы биз артка кете беребиз Кыргызстан. WhatsApp аркылуу дагы ургарманы сураган экен. Айдайым дейт. Чет өлкөгө мыйзамсыз иш сапарга чыккандардын арасында бир топ ведомстволор бар. Мисалы сиз социалдык маселелерге өзгөчө көңүл бөлүп жүргөндөн кийин билим берүү министрлигин дагы карап көрсөңүз жакшы болот эле. Кааласаңыз биз сизге жолугуп маалыматтарды берүүгө даярбыз дейт. Рахмат, биз анда Facebooktан байланышалы. Facebooktан жеке жазыңыздар, бирок жеке дос болбосок ал мага жетпей калат. Комментарийден жазып койсоңуздар, ушул текшериңиз деп, ана мен сиздерди кабыл алып текшерем. Электрондук дарегиңизди айта аласызбы азыр эле дароо? Kasımalieva@gmail.com. Kasımalieva дегенде англисче жазылат, Y тамгасы менен, аягында 2A, Kasımalieva Aida. Анан @gmail.com. Бирок көбүнчө Facebooktан комментарий бул мен сизге жеке личкага жаздым эле деп койсоңуздар, мен ал жакты текшерем. Угатабыз сизди, саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы? Ассаламу алейкум. Кутмандуу күнүңүздөр менен нарындан чыгып жатам. Атым Кубаныч. Урматтуу депутат, сиз айтсаңыз, мисалы жөнөкөй эле жаран 12-13 миң сом айлык алган жаран өзүнүн эле айлыгы менен деле 1,5 айлыгын же 2 айлыгын 26 миң сомду Казакстанга, Өзбекстанга мисалы өзүнүн жумушу менен барса жеткирип атпайбы? Жол киресине деле, самолет менен барса деле, такси менен барса деле, гостиницасына, тамагасына делечи. Ошол сыяктуу жалпы эле депутаттар өзүнүн эле айлыгы менен мисалы чет мамлекеттерге жумуш сапарына барып келсе болбойбу? Ал мамлекеттик жумуш менен келип аткандан кийин эки маал тамагын бекер деле берип сыйлайт деле болуш керек деп ойлойм. Экинчи сурам донорлор боюнча. Донорлор боюнча мамлекеттик келишимдер келгенде кагаздарга кайсы министрликте договор түзүп алгандан кийин акча кагаздар ошол эле министрликте калып атат. Түпкү жери кайсы архиви кагаз каякта сакталат? Генеральный прокуратурада же ГКМ болсо кагаздар таппай эле ким кол койгон, анан ким каякта калды, ким өртөбүйдө үзүүчү болуп калып атпайбызбы? Рахмат. Рахмат сизге. Биз жанагы урматтуу угарман жана сүйлөштүк, ошол иш сапарлар кандай болуш керек, бюджеттен канча акча сарпталышы керек, донорлордун акчасын деле кантип сарамжалдуу пайдаланабыз, иш сапарлардын кийин отчет болуш керек, иш сапарлардан кийин мыйзам жазылабы же анын жалпы мындай ушул сферага кандай таасири болду деген мамиле ал калыптанышы керек. Ал боюнча дагы биз эрежелерди түзүп чыгышыбыз керек. Депутаттар мисалы үчүн ал мамлекеттик кызмат болгондон кийин, бирок ал сиз айткандай идея менин оюмча чынын айтсам ишке ашпайт. Бирок биз ошого жакыныраак идеяны карашыбыз керек. Сарамжалдуу пайдалануу ошол иш сапарлардын жыйынтыгы болуш керек да. Ал эми кагаздар боюнча мен дагы карап чыгайын. Негизи сиз айткан маселе туура. Бизде жанагы институционалдык эс тутум жок болуп атат. Жаңы жетекчи келгенде эле мурдагы кагаздарды же мурдагы жетекчи алып кеткен болот, же жок кылган болот, анан кайра башташ керек да. Айда айже дейт, кызматтык сапарга чыкканда өзүнүн тааныш билишин жибербей, адистерди жиберсе жакшы болмок. Ишиңизге ийгилик. Чет элге элдин эсебинен чыккандар эмнени үйрөнүп, эмнени өзгөртүштү? Башка мамлекеттер өз элин кандай коргоого алып жатат деген суроого бизге окшогон мигранттардан сураса жооп бермекпиз деп кайрылган да. Негизи дагы бир жагдай ушул угармандын пикиринен улам. Чет өлкөгө, канча өлкөлөргө бизде чиновниктер чыгып үйрөнүп келип атабыз, аны ишке ашырабыз дейт да. Бирок ошол үйрөнгөндөрдү, ошол долбоорлорду кандай ишке ашырып атат деген маселе көп учурда каралбай калып аткандай да. Ошого мисалы бир чиновниктердин ишине баалоо критерий катары ушуну киргизсе болобу? Болот, туура. Мен дагы чет өлкөгө чыкканда мына
депутаттар дагы иш сапардан кийин отчет жазышат экен. Эмне болду деп, анан жыйынтыгы менен ушул иштерди аткарам. Ал иштер аткарылдыбы деген биз мониторингти, критерийлерди жүргүзүшүбүз керек, анкета киргизилиши керек сиз айткандайчы. Анын баары мындай система болуш керек да. Бул жерде мисалы үчүн чоң мыйзам бузуу болуп атпайбы? Биз отчет жазмак тургай, отчеттор аябай формалдуу да. Мен бул жакка бардым, ушул адам менен жолуктум деп, андай формалдуу болбош керек да. Маңызы эмнеде? Кандай инструменттерди сен ишиңе киргиздиң? Ошонун баарын отчетун аябай деталдуу жазыш керек. Ар бир жетекчи ал отчетту карап, жыйынтык чыгарышы керек да. Биз ушундай жетишкендиктерге жеттик, ушундай жыйынтык болду ушул иш сапарлардан депчи. Аны ким көзөмөлдүк алыш керек? Мисалы, министрдин ошол жыйынтыгын премьер-министр алышы керек. Ооба, бири-бирине байланыштуу да. Мисалы үчүн Адис барганда аны жетекчилик алат, жетекчиликти премьер-министр аппарат көзөмөлдөйт, премьер-министр жана өкмөттү жогорку кеңеш көзөмөлдөйт, жогорку кеңешти эл, анан жаранды коом көзөмөлдөйт. Ушундай система болуш керек да биздечи. Чындыгында эле мына бүгүн Facebook, WhatsApp жана телефон чалган угармандардын оюнан баамдаган бир көрүнүш же бир картина көзгө тартылды. Бул азыр жаранды коом маселенин аягы кандай болуп жыйынтык алат же юридикалык моралдык жоопкерчилик берип болобу, буга өкмөт, премьер-министр кандай реакция кылат деген маселеге көңүл бөлүп турган чак биз күтө туралык. Сиз белгилегендей эле өкмөткө болгон элдин ишенимине бул берилген баа болуш керек. Сизге ыраазычылык билдирем. Рахмат бардык угармандарга. Ушуну менен бүгүнкү Айлампа программасын жыйынтыктайбыз. Казынаны эңшерген кызматтык сапарлар тууралуу сөз кылдык. Суроолорго жогорку кеңештин депутаты Аида Касымалиева жооп берди. Көңүл бөлгөн бардык угармандарга ыраазычылык билдирем. Алдыда болсо Марал радиосунун түз эфирдеги уктуруулары орун алат. Толкунда калыңыз.